Ассаламу алейкум, дагы бир жолу биз дагы деле болсо Мejor автодабыз. Новорижский шоссе 9-километр. Телефондорду описанияга калтырам. Андыктан биз менен бирге болуңуздар, бизден алыстабаңыздар. Биз сиздерге ушул турган унаалардын баарын тартып көргөзгөнү аракет кылабыз. Андыктан видеого лайктан басыңыздар. Каналга жазыла элек болсоңуздар, каналга катталып кетүүнү унутпаңыздар. Москвадагы бааларды сиздерге чагылдырып көрсөтүп берип турмакчыбыз. Сиздерге могу турган биринчи 06 үлгүсүндөгү ВАЗ-2106 үлгүсүндөгү унадан баштасам. Мунун чыгарылган жылы 1994 экен. Пробег 58886 километр, объем 1.6, 75 аттын күчү экен. Коробка механика, баасы 185 000 рубль. Пробеги болгону 58 000 километр. Родной краскада экен. Машина чындыгында жаңы боюнча экен. Сиденьялары дагы родной. Ошо эски сиденьяда экен. Баасы 185 000 рубль. Ол турган Kia Rio, чыгарылган жылы 2018, объем 1.4, пробег 93 000 километр, баасы 740 000 рубль. Skoda Rapid турат бул жерде. Чыгарылган жылы 2018, пробег 47 000, объем 1.6, коробка автомат, баасы 760 000 рубль. Mazda 6, чыгарылган жылы 2011, пробег 124 000, объем 1.8, коробка механика, баасы 665 000 рубль. Бул жерде Toyota Corolla турат, с пробегом деп жазып коюп тур. Чыгарылган жылы 2008, бензин, объем 1.6, коробка автомат, баасы 510 000 рубль. Жерде дагы бир Skoda Octavia турат. Чыгарылган жылы 2019, объем 1.6, пробег 160 000 километр, коробка автомат, баасы 890 000 рубль. Таксиге иштейм дегендерге аябай жакшы вариант. Комфорт класста иштесе болот муну менен. Так. Бул жерде Kia Optima турат. Чыгарылган жылы 2019, пробег 50 000 километр, объем 2, коробка автомат, баасы 1 240 000 рубль. Жылы 2019, машина жаңы боюнча экен. Баасы 1 240 000 рубль. Таксиге иштейм дегендерге аябай жакшы вариант бул дагы. Комфорт плюста иштесе болот. Мындай караганда бул өтө арзан десе дагы болот. 1 240 000 2019. Так, бул жерде дагы бир Toyota Corolla турат. Чыгарылган жылы 2014, баасы 990 000 рубль, объем 1.6, коробка автомат, баасы 990 000 рубль. Бул жерде дагы бир Octavia турат. Чыгарылган жылы 2019, пробег 174 000, объем 1.6, коробка автомат, баасы 890 000 рубль. Бул жер аябай сулуу экен, мен сиздерге бааларды тез айтып кете берейин. Сиздерди кызыктырган суроолор болсо комментарийге жазсаңыздар болот. Volkswagen Passat B7, чыгарылган жылы 2015, пробег 109 000, объем 1.6, коробка автомат, баасы 985 000 рубль. Kia Rio, чыгарылган жылы 2019, пробег 111 000, объем 1.4, коробка автомат, баасы 720 000 рубль. Ондай таксиден кийинки экен. Бул жерде Solaris турат. Чыгарылган жылы
2018, пробег 153 000 км, объем 1.6, коробка автомат, баасы 690 000 рубль. Таксиден кийинки десе эле аябай түгөнгөн машина деп ойлобоңуздар. Булар лизингке беришет таксопарктарга. Эгер төлөй албай калган болсо, алып туруп сатышат булар дагычы. Машиналардын состояниялары аябай жакшы. Мен менеджер менен дагы сүйлөштүм. Жакшы эле состоянияда, просто лизингке төлөй албай калган компаниялардын машиналары, баалары да аябай арзан, салыштырмалуу. 690 000 рубльге азыр Солярис таппайсыздар. Таксиде иштейт элем дегендер болсо шашылыңыздар. Hyundai Solaris 2018, объем 1.6, коробка автомат, баасы 720 000 рубль. Kia Rio, чыгарылган жылы 2019, объем 1.4, коробка автомат, баасы 650 000 рубль. Chevrolet Aveo, чыгарылган жылы 2014, пробег 36 000 км, коробка механика, баасы 535 000 рубль. Бул жерде дагы бир Kia Rio турат. Чыгарылган жылы 2018, объем 1.4, коробка автомат, баасы 695 000 рубль. Audi турат. Бул жерде Audi A3. Чыгарылган жылы 2017, коробка автомат, объем 1.4, баасы 1 050 000 рубль. Так. Kia Rio, чыгарылган жылы 2018, объем 1.4, коробка автомат, баасы 740 000 рубль. Бул жерде Kia Ceed турат. Чыгарылган жылы 2017, пробег 83 000 км, баасы 955 000 рубль, коробка автомат. Бул дагы таксиде иштегендер үчүн жакшы маалымат, комфортто иштейт. То есть бул этажда сиздерди кызыктырган унаа калбады. Калгандары баары кымбат унаалар экен. Видео жаккан болсо лайктан басыңыздар. Каналга катты элек болсоңуздар, катталып кетүүнү унутпаңыздар. Биз дагы жакшы видеолорду чыгарганга аракет кылабыз.